Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар жана Жаш мугалим YouTube каналыбыздын жалпы эле катталуучулары. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Өткөндөр даңкталмайын, азыркылар баркталбайт деген кыргызда жакшы кеп бар. Андыктан бүгүн сиздер менен кыргыз тил илиминин негиздөөчүсү, агартуучу, драматург, акын, жазуучу, журналист, коомдук ишмер Касым Тыныстанов жөнүндө сөз кылабыз. Баарыбызга маалым болгондой, быйыл Касым Тыныстанов 120 жашта. Касым Тыныстанов 1901 жылы азыркы Ысык Көл районунун Чырпыкты кыштагында жарык дүйнөгө келген. Ал кыргыз тил илиминин негиздөөчүсү, азыркы кыргыз адабиятына негиз салгандардын бири, акын, драматург, агартуучу, коомдук ишмер, журналист, биринчи кыргыз профессору. Алгачкы билимин диний мектептен алган. Шаардык Каракол орус жергиликтүү мектебинде агартуу институтунда окуган. 1916 жылы улуттук көтөрүлүштөн кийинки улуу үркүн маалында Кытайга качып кеткен. Кайра 3 жылдан кийин өз мекенине кайтып келген. 1919-1924 жылдары Ташкентте Казак-Кыргыз агартуу институтунда таалим алган. Студент кезинде эле кыргыз тилинде окуу китеп деген эмгегин 1924 жылы жазган. 1925 жылы Эркин Тоо гезитинин редактору болгон. 1926-1937 жылдардагы эмгектери менен кыргыз тил илиминин илимий пайдубалын курган. 1936 жылы кыргыздын ичинен алгачкы болуп профессор наамын алган. Касым Тыныстанов 1937 жылы жазыксыз жерден камакка алынып, 1938 жылы атылган. 1958 жана 1988 жылдары 2 жолу акталган, бирок Советтер биримдиги кулаганга чейин анын чыгармалары кайра жарыяланган эмес. Касым Тыныстановдун ысымы Каракол шаарында 1992 жылы педагогикалык институттан кайра университет болуп түзүлгөн Ысык Көл мамлекеттик университетине ыйгарылган. Кыргыздын чыгаан уулу Касым Тыныстанов кыргыз жазма адабиятынын баштоочусу. Кыргыздын улуттук жазуусун иштеп чыгууга, асыресе араб алфавитин кыргыз тилине ылайыкташтыруу, араб алфавитин латынча, латынчаны орус алфавитине алмаштыруу иштерине катышкан. Азыркы кыргыз орфографиясынын негизги принциптерин иштеп чыгып, кыргыз тилинде туңгуч окуу китептерин, кыргыз тилинин туңгуч грамматикасын жана тил илими боюнча кыргызча терминологияны түзгөн. Ошону менен бирге эле Касым Тыныстанов туңгуч көркөм котормочу. Ал интернационалды Иван Алексеевич Крыловдун тамсилдерин биринчи жолу кыргызчалаткан. Орус революциячыл ырларын өзгөрүштүн ырылары деген ат менен которуп, кичине китеп кылып чыгарган. Андан сырткары кыргыз элинин озеки чыгармаларын, асыресе Манас эпосун жыйноого зор көңүл бөлүп, бул темада атайын макалалар жазган, уюштуруу иштерин жүргүзгөн. Мисалы, улуу манасчы Саякбай Карала уулунун айтуусундагы Манас училтигин толук жазып алуунун демилгечиси жана уюштуруучусу болгон. Ошону менен бирге Манас эпосун орусчага которуу ишине катышкан. Касым Тыныстанов көптөгөн китептердин автору. 1924 жылы окуу китеби деген эмгеги жарык көрсө, 1926 жылы чоңдор үчүн алипбе, 1927 жылы эне тилибиз, 1933 жылы социалдык экономикалык сөздүк, 1934 жылы кыргыз тилинин морфологиясы, 1936 жылы кыргыз тилинин синтаксиси деген эмгектерин жараткан. Ошондой эле эне тили, жаңы айыл, кыргыз адабий тилинин жаңы долбоору, жаңы алфавит түзүүнүн жаңы принциптери, биздин тил жана башка көптөгөн макала эмгектерди жазган. Касым Тыныстанов жазуучу жана акын. Анын биринчи өз эне тилинде жазылган ыры Ала тоо 1922 жылы жазылган. Ал поэзия менен гана эмес, проза менен дагы алектенип, Жаз Кайрат журналынын 4 санына Мариям менен көл боюнда деген көлөмдүү аңгемеси Келигин деген ат менен жарыкка чыккан. 1925 жылы Москвадан чыккан Касым ырларынын жыйнагы деген ыр жыйнагы акындын 1919-1924 жылдары жазган баардык ырларын ичине камтыган. Ага удай эле поэзиялык котормолор топтому Өзгөрүш ырылар деген ат менен Фрунзеде жарык көргөн. Анын бул жыйнагына казак тилиндеги 12, кыргыз тилиндеги 21 ыры жана Жаңыл Мырза поэмасы кирген. Касым Тыныстанов ырларынан кыскача өзөндү. Ала тоо. Кечиккен соң зарыгып, унутту деп таарынып,
коргол менен күн санап жүргөндүрсүң камыгып. Түндө жатып уктабай, күндүзүндө токтобой, жолоочудан жол сурап кургандырсың ала тоо. Баламдан кабар өчтү деп, санаймын эрте кечти деп, кагылбаган жаш балам кандай жолго түштү деп, зардап ыйлап үн салып, башыңа түшпөй күн чалып, дөңдөн түшпөй эрте кеч тургандырсың ала тоо. Айлар, жылдар өттү деп, кабарсыз болуп кетти деп, катпаган балтыр баламды кимиси мерт этти деп, булуттан жоолу коронуп, ак чачың музга боелуп, көз жашың менен сайсайды жуугандырсың ала тоо. Кышкы түндө чыкылдап темир аяз түндү бийлеп, так куруп аттар таңга каршы сүйлөп, бук кылат ич бышырат отко салат, бир эсе тынч жүрөктү мыкчып сүйрөп. Шам жанат жалкоолонуп бүлбүлдөгөн, түшүрүп начар шоола үлбүрөгөн, кызырдайт кубулжутуп ачуу таттуу үн менен ак жибектей үлбүлдөгөн. Айтканыр түпкү сырын жүрөгүнүн, көрсөтөт недекенин тилегинин, кейде ыйлап, кейде жандан аша кечип, зарданып, кейде эркиндик тилегенин. Улуу адамдар кайталангыс таланты менен өздөрүн өлбөс кылып жаратышат. Касым Тыныстанов да мына ушундай улуу инсандардын сап башында. Урпактарына калтырган эмгектери кыргыз үчүн баа жеткис байлык жана улуу мурас болуп кала берет. Өз элиңди, өз тилиңди, өз жериңди, өз ата салтыңды үйрөн, бил жана аны көзүң карегиндей сакта. Ал сенин көрөр күнүң, ичер сууң. Касым Тыныстанов. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.